Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Сиздер менен ушинтип аяланып, жыл өтпөй кайрадан сыйкырдуу сахнабызда жүз көрүшүп жатканыбызга Кудайга миң мертебеге шүгүрчүлүк. Баарыңыздарга бакубат жашоо, Алла Таалам ар бир пендесине жүрөгүнө ыйман берсин. Куш келипсиздер! Кандай, жакшысыздарбы? Анау 12-микрорайон, Арча бешик, силерчи? Мына элдер го, эми концерттен нормально кетип калып, мына солдаттар, силерге кыйын болобу дейм да. Эмнеге? Эми службада жүрсө, бул үйгө барбайт, азыр кайра частка барат. Сиз экөөбүз үйгө барабыз. Өзүңөрдөн көргүлөм. Келиңиздер эми, урматтуу коноктор, сиздер да күтүп турасыздар, бул жакта кыздарыбыз да күтүп турат. Экөөбүздү көрө берип жадагансыздар. Көрө турган өң түстө деле калып жок, экөөбүз да нормально. Боюн көрүп атасыздар, мына кичине. Мен чоң баламдай болуп туруп. Чоң көрүнүп атам бияктан. Ошон үчүн айтат го, балам жинди болсо да, бою узун болсун депчи. Ооба да, бирдекеге жумшак турганга жакшы да. Анан алып берчи. Көп болду бул кишиге. 50гө чыгайын деп калды, 48ге чыкты. Көпчүлүгү жаш ойлойт го. Боюн көрүп алып, жаш бала деп ойлойт экен муну. Жана кандай иттин караганы билинбейт болуп. Мен Буну менен теңдерин уже ашым берип атат элдер. Баягы күнү менден бирөө сурайт: «Борончу байке, канчага чыктыңыз?» — дейт. А мен ага тамашалабай эле, чын эле айттым да: «Ырысбай Абдыкадыровдун 50 жылдыгын алып бардым эле», — деп. Себеби мага ушул насип болгон экен, Ырысбай Абдыкадыровдун 50 жылдыгын Советте, ресторанда дагы, анан концертин дагы алып баргам. Мен ушу 50 жылдыгын алып барганда, сен алтынчы класска чейин шым кийбей жүрбөдүң беле? Жок, мен дагы деле сахнадан киргенден кийин шымы жок жүрөм аяктан. Эч ким көрбөгөндөн кийин жүрө берем. Анан бүт аманат өзүмүкү болсо, бирөөдөн албасам, анан туурабы, уялгыдай. Ырысбайдын 50 жылдыгын алып баргам деп атпайбы. Ырысбай акенин ашы өтүп кеткенине 25 жыл болуп атат уже. Манас аке менен жүрдү. Раматылык Чубак аке менен жүрдү. Ырысбай менен жүрүптүр. Ну, майдан кийин бөлөк эле жүрбөйлүбү экөөбүз? Сен эмени айткандай болуп атасың. Тиги Абдылда саясатты айтып көргөндө, Абдылда негизи адегенде биринчи Рахман экөө Бакиевди колдоду эле. Андан кийин Бакиев кетип калды. Андан кийин дагы кайсы партияны колдоп жүрдү эле? Бабановду колдоп жүргөн. Андан кийин Бабанов кетип калды. Ушул мен Абдылдага айтайын деп атам, ушу Атамбаевди да колдоп койсоң, жакшы болот эле. Эми биз качан кадамбыз? Жок, майдан кийин бөлөк эле жүрбөйлүм деген себеби, ушу сиздин жаныңызда жүргөндөрдүн көпчүлүгү уже калып да. Жетет го, кете берет да, ар кимдин ар кандай жолу бар да. Жел моозунун чоңунан эмес, кичинесинен коркуп коет го. Мындай кылбайсызбы, мына. Азыр жүргөнгө шерик таппай, менин жанымда жүрөт да, мисалы үчүн. Сен мага рахмат Раматылык айтпайсыңбы? Ырысбай аке менен иштепсиз, Ырысбай аке кетти. Чүкем Раматылык кетти. Манас Аяштам кетти. Дөөлөт аке менен да иштештиңиз 4 жыл, ал Раматылык да кетти. Сен байкап атасың, мен оштуктар менен иштеп атам. Бар Акырын эле акырын жок кылайын. Бар эле. Чыды, көбөйүп баратасыңар. Бардыгы эле кетиптир. Эми биякта зээриктиңиз деле да, бара бербейсизби деген. Өзүңүз жалгыз зээрикпей. Кой, эми сен экөөбүз калжаңдаша бербей, биякта кыздарды көрсөтөйлү. Эми Сен бир чети мага дайыма рахмат айтсаң болот. Кайнагам менен бир аз Сулуулар конкурсун өткөрүп атпайлыбы. Мен сенин жаныңда турушум менен сенин сулуу экениң билинип калып атат да. Ошон үчүн рахмат айтсаң болот мага. Жа, кайнагам менен эми тамашалашып коем. Кайнагам болот. Мен да ошо Нарынга түшкөм. Нарынга түшкөм. Сен че-то эки жолу түштүң, а? Бирөөсүнө кыйгач түшүп калдың окшойт, а? Арзан болсо, түшө берет экенсиң да. Окей. Мен эки жолу силер жактан алганымдын себебин айтып берейинби? Мына, Өмүрбек. Бергечи. Өмүрбек. Каякта жүрөт? Бергесең? Берке. Бас. Мына жерге тур. Бокем дагы нарындан, бул дагы нарындан. Мен кайра кайра силерден алып атканым себеби, менди майдаланып эле бар айтасыңар да. Мындай сөөк саактуу адамдан тукум алып калгыла деп атам эми. Мен азыр, мен конкурстун башында эле айттым эле, трайбализм болбойлу деп. Бөлүнбөйлү деп Россияга барып өткөрүп келдик. Азыр мен кыйкырып аткандардын баары жердештериң экенин билип турам. А может, а балким сиздин жердештериңиздир, сүйүнүп аткандыр. О, Кудай буюрса, биз дагы чоң чоң балалуу болот экенбиз деп. Мына сен айтып атасың, мына Ырысбайдын 50 жылдыгын алып бардым деп. Мен ошондон баштап эле билинбеген бир нерсени баштагам да, ошондон баштап эле ош жакта жүрөм. Мага Жок кылып келаткан экенсиз. Мага айтып атышат оштуктар: «Борончу, болду, келбе Ошко», — деди. Эмнеге десем, «Бара бара майдаланып кетип атабыз», — деди да. Мен билдирбей билдирбей барып жок кыла берейин деп атам да. Борончу, Кудайберген, кол чаап коюңуздар. Ынар Курманалиев. Өмүрбек. Рахмат, Өмүрбек. Эми суроолор боюнча биз урматтап сыйлаган агайыбыз, ырчы, обончу Топчубай Айтмаматов агабызды чакыралы, жагымдуу ыр дестесин. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү Ой тобу тамаша концертинин коноктору! Ой тобу группасына дайыма ийгиликтерди каалайбыз, талантыңарга талант кошулсун. Биз көрүп отурсак, ата энелер жөнүндө тамашалар жана маанилүү жакшы ойлор айтылды. Ар бир ата эне балам бактылуу болсун деп тилейт экен. Ушул тамаша тобунун ата энелери дагы бул жерде, эжелерибиз келип отурат. Уулдарыңыздардан убай көрүңүздөр. Ушул балдардын жаш жагын бир эстетип өтөйүн. Менин ырларым — өмүр баяным. Эки кыз, бир уулум бар. Балама деген жаңы ыр жаздым эле. Урматтуу апалар, балдарыңыздар сиздерди дайыма урматтап сыйласын. Жаңы ырдын бет ачары. Эркелетем, эркеле, ишке кетем эрте эле. Сыртта жамгырды, бирок кулагыма шыбырап. Атам качан келет деп, атам качан келет деп. Ата деп койчу, балам, десем, ато дейт. Балам, балам, жан балам, кагылайын садагам. Оорубастан жүрсө дейт атасы, мен Кудайга жалбарам. Балам, балам, жан балам, ананайын садагам. Эрте турат эрте эле, апасына эркеле. Томолонуп эч тынбай чөрмөлөп, апам, мама, энемде ата банан жесем де. Балам, балам, жан балам, күлүп койчу садага. Оорубастан жүрсө дейт атасы, мен Кудайга жалбарам. Балам, балам, жан балам, ананайын садагам. Балам, балам, жан балам, кагылайын садагам. Оорубастан жүрсө дейт апасы, мен Кудайга жалбарам. Балам, балам, жан балам, ананайын садагам. Балам, балам, жан балам, кагылайын садагам. Топчубай Айтмаматов.